Ажым, кандайсыңар? Салам алейкум, салам алейкум, ассалам алейкум, ассалам алейкум, ассалам алейкум. Бул киши соттун чечимин до конца күтүп эле, мына жерде үч үйдү бузуп салды. Так. Самовольно келип туруп эле. Ажыке, саламатсызбы? Здесь. Саламатсызбы? Жер инспекция сотко берген инстанциядан чыгарып. Саламатсыздар, кандайсыздар? Ассалам алейкум, ассалам алейкум. Так, эмне болуп атат бул жер? Мына жерде үч үй болгон, үч үй ошол киши келип туруп бузуп салды. Мына элдерди, кимдерди үйдө сиздер, мына эженин үйү болду. Кандай бузат? Жөн эле самовольно келип, самовольно келип эле бузуп салды. Соттон жеңип. Мында кайсы жагдай? Эмне болду эле? Бул боюнча кыскача маалымат берип коеюнчу. 1999-жылы Шырдаковго 2,4 гектар жер тилкеси бекитип берилген, жанагы беркиндай эмне, универмаг куруу үчүнчү. Анан 2000-жылы бул жарандарга дагы токтом чыгарылган местный мэрия тарабынан. Мэрия тарабынан, соттун чечими менен дагы менчиктештирилген. Азыр биз 234-токтому, Шырдаковго бекитип берилген токтом соттон жокко чыкты 13-март күнү. Пока ал апелляция бере элек. 13, 14-апрель күнү уже соттун чечими күчүнө кирет, эске алып бербесечи. Анан бул жарандардын иши боюнча, бул жарандар менен Шырдаков соттошуп атат. Азыр бул жарандардын иши только сотто гана чечилет. Чечилет, ооба. Канча болчу, эже? Азыр 33 жарандын үйү. 33? 33 жарандын үйү сотто. Үч үй бүлөбү? 33 үй. 33 үй. 33 үй, общий 33 үй булардыкычы. Эки төрт. Эки төрттүн ичинде жайгашкан булардыкы дагычы. Значит, ал убагында приватизация кылып алган, туурабы? Шырдаков. Шырдаков. Жок. Универмаг салам деп, Универмаг аренда салам деп ага берилген. Анан кийин 2000-жылга чейин срок коюлган да, ага чейин ал А, значит, мыйзамсыз экен да. А, болду, А бул всё. жарандарга. Мен түшүндүм. Документтердин баарын топтоп, копияларын мына кызга бергиле, мен юристке, макулбу? Мен өзүм кыжаалат болбогула, алабыз. Эмени бул жерде 33 үй бүлө үч үйдү бузуп салдыбы? Беш үй. А, беш үйдү? Эки үй ал жагында. Түшүндүм. Чоңойтуш керек да. Жагы агак завод болгон, оң жагы жетимде маселе жок. Аманжан көчөсү сыяктуу параллель да бул. Оны алыш керек экен заборун. Могу да чыгып кетиптир, кара. Я. Бул арак заводпу? Мунун эмесин, кадастр. Кадастр. Мына карагыла, бул эски ордунда эле турат го дейм, бул мурда союз мезгилинде. Ну карагыла, забор кийин коюлуптур, кара. Же мындан заборун алып койсо болот да. Кандай, салам алейкум. Ажым, кандай, жакшысызбы? Мына сиздин үйбү? Мына эме ким? Архитектор. Көрдүңбү мынаны? Бул чыгып кеткен. Кара, почти 5 метр чыгып кетиптир. Мына кара, мына көрүнүп эле турат өзү. Мына көрдүңбү? Бурч. Тээти бурчка чейин алып баргыла. Жарайт. Макулбу? Жарайт. Так, могу да чыгып кеткен мына, ажеке. Мына сиздин үйүңүзбү? Сиздер чыгып кетипсиз, ажым. Кандай? Бер жагы мына кара мына. Жок, көчө жакта мага чыгып. Архитектор, тактап бергиле. Тактап карап бергиле, макулбу? Жолду расширение кылып асфальт кылабыз. Кара жолдун кейпин, кара. Мына жолду карасаң. Так. Бул жак кенен экен, могу чыгыптыр да. Бурч чыккан. Башта башта калат. Аябай пробка болот. Күндүз аябай пробка болот. Бул азыр Ленина менен энебиздин көчөсү менен, а, экөө. Так, мына жер расширение болуш керек экен, а? Я. Мына көрдүңбү, бурчтан баштап. Архитектор, көрдүңүзбү? Кадастр. Көрдүңөр, э, до конца. Тээ чейин, бурчка чейин тазалайлы. Так, бул жерде сен мабың бар, а? Могу эмне албай атасың? Бул алдык, шеф. Мына эси, бул жерде үй болчу да. Сырткы дубал бузбайт, ичкинен дубал курду. Жок, албайсың батыраак. Кудай кааласа, куруп бүттү, эми 1-2 күндө алам. Планды да. Дубал бүтүп алайын депчи. Так. Могу көчөлөр дагы сразу комплекстен карап кое бериш керек. Бул жерде эң основной маселе, шеф, мурда ортодо бош жер болгон, аллея, бак. Кошуна эки ягынан жанагындай тосуп тосуп тооккана, малкана кылып алышкан. Сиз жаңы келгенден баштап саясатыңызды колдоп, Элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, бүгүнкү күнү ачып бүттүк. Элдер алып чыгып кетти. Мына кашар сарайларынчы. Ушул жерди аллея кылып берсек, элге жакшы болот. Малкана болуп кетти да. Малкана болуп кетмеши. Могул жер малкана беле? Ушул жер баштан аяк малкана болчу. Аксакалдан сурап атат, кичине бир экиден скамейка коюп берсек, аллея кылып атса. Ооба, бул жерди аллея кылышыбыз керек экен. Сүрүп эле кете болбосо, кийин аябай себеп. Так. Архитектор. Те баш этек бир сыйра карап аллея кылып берели элге. Жарайт. Бульвар кылып берели, сиз эмесин, проектисин берсеңиз, эскизин. Моунду алгыла, кара. Жарайт. Кара, вообще хлам, мусор. Бер жагында да бар эле, алып турганчы. Так, Толкун Абсадарович. Ооба. Толкун. Толкун. Мына те бурчтан баштап алгыла. Полун тегерегин тазалайсыз, түшүндүңүзбү? Тазалап, сонун кылып, эски бактарды, жанагы кургап калгандардын баардыгын, могул, кара, могу тал уже 100 жыл болгон. Аккуратно кыркып алып берсе, мына чекесин ограждение кылып, освещениелерди коюп, брусчатканы басып, скамейкаларды коюп, зона отдыха. Макулбу? Бузуп атат, уже бузуп бүтүп калды. Анан Могу кайсы көчө? Ал түшөбүз ушуга чейин. Чоң трасса экен да бул, я. Осмоновго чейин алып барасыздар. Я. О, Осмоновго чейин барсаңар. Так, РЭС кана? РЭС. Сулайман Тоо, РЭС. Мост булар эмне жатат? Буларды бирөө алып келип берет эле. Анан койдурганга эчким болбосо деп суранып алып. Так, мынакей көчө, карачы, трасса экен да бул жердечи. Кадастр. Чене эме коюп бергиле, жол кылышыбыз керек экен, кара. А, ну тетиги чейин көрүп коелу, бул чоң трасса экен да. Могу үйлөрдү алыш керек экен, көрдүңбү? Мына муну тетиги турат красный эме. Ассаламу алейкум. Ажым, кандай, жакшыбы? Ажеке, кандай, жакшыбы? Алейкум салам. Мына жолду срочно ачыш керек экен да, карачы, кандай сонун жол экен. Я. Үч көчө бар да ушундай. Бул до конца каяка чейин чыгат? Осмон түбү Осмонов барат. Осмоновго мындай через Я. Мамажан. Базардан чыккан көчө бар го? Эй. Так, биз ушул жака көбүрөөк внимание кылыш керек экен. Именно ушул жергечи. Макулбу? Мына үйдүн эмесин карагыла. Черемушканы ачтыңыз го? Эй. Да, бул жерде. Көп көчөлөр бар. Архитектор мына бурчудан баштап, мына кара. Булар полностью чыккан, көрдүңүзбү мына? Мына эски линия застройки, булар баштап до конца тетиги чейин тазалагыла. Жарайт. Мына жерлерде дагы бооккана, очоккана бар эле. Ооба, алып тазалап, Жалгы эле да. эртең мына жерде аллея кылсак, бир жолу эмесин басып коебуз да. Ооба. Тротуарынчы. Кара мына. Деме, кадамдач канча экен? Жеке. Могул жерде эмени кара. Тротуарын сразу түшүндүңбү? Эртең могу паркты, аллеяны жасаганыбызда сразу эмесин коюп кет. Лотогун коюп, тротуарын басып кет, эме кана жанагы мап. Мухаммед, ушул жерде 50гө 50гө көнөбү жителдериң? Сүйлөшүп көрөлүм. Сен сүйлөшүп көр, сразу азыр могу тротуарын басып, лотокторду коюп, ирригациясын бүтүрүп этип койбойлукпу? Жарайт. Асфальтын басып берели. Ооба. Мына могу жер аллея жасайбыз буюрса. Айтабыз да, мамлекет буягын кылып берсин. Ооба, биз бул жагын кылып берели. Так, могу да чыгыптыр. Ооба. Азамат Кандыкович, көрдүңүзбү мону? Эки тарабында соймок. Тет үйдүн створу. Мына кара. Тет жакта мынакей үйдүн створун көрдүңүзбү? Ошол жер красный линия. Бир жак биздин жер. Мэриянын жери, муниципалитет. Я. Так, могу до конца карап кое бересиңер да, а? Я. Ну, до конца карап кое бергиле. Ооба. Мына көрдүңүзбү, мына да мына. Я. Курманжан датка чейин. Курманжан датка чейин карап койгула. Макул. Так, бул көчө кайсы биздин көчөбүз? Новояга чыгабыз. Эл пробка болгондо ушул жака салат. Курманжан датка пробка болгондо элдин башы чыгат да. Чоң барып кеткен. Так, бул жерди, жолду ачып кеңейтиш керек экен да. Чече турган жолдордун бири да. Ооба. Жол ачылса, жол ачылса сонун болмок. Так, бул жерде могу окшойт өзү, жолдун эмеси. Ооба. Эски жол, а? Ой, эски эмес, граница. Генпланды карашайт да. Бир карап туруп. Генпланды карайсыз, бул өтө важный көчө экен. Өтө. Тетиги Ресей эми келет, карачы. Чуркасаң тезирээк. Тет жакта бир столбар жатат, көрдүңүзбү? Ооба, көргөм. Ал кайсы жердин столбалары? Ушул мапка түшүрүлгөн. А эмне үчүн койбой атасыз? Койбой атасыз. Биз жарымын коюп бергенбиз. Жарымын коюп бергенден кийин күзүндө ошо маптарга милдеттенилген да, баарын өзүңөр коесуңар депчи. Бизде жанагындай специалист таппай, кайра өздөрүнө кайрылганбыз. Коюп бербейсиңерби? Коюп бергиле да. Так, мына жерди могу тетиги демеден башташ керек экен. Расширениесин, Ылдый жагынан. Мону, Ооба. Азамат Каныбекович, могу жолду срочно, түшүндүңүзбү? Срочно жолду ачпасак, тетига машина батпай атат. Азыр бул түз барып Навайга чыгабы? Сонун экен да, эмеге параллельный көчө экен. Курманжан энебизге параллельный экен, а? Олар вообще чыгып кетиптир, көрдүңүзбү? Мына кара, жол тосуп алыптыр. Столбанда тешип койгон. Столбаны тешип коюптур, кара. Ооба. Столбаны көрдүңүзбү? Ооба, көрдүм. Моунда бир сәл карап коюш керек экен, а? Ооба. Могу почти 5 метр чыгыптыр. Могу да чыгыптыр, көрдүңүзбү? Ооба. Чыгып алыптыр. Эки тарабы тең чыгып алыптыр. Резко көрсөтүп койсоң моуну. Страшно экен көчө, а? Көчөнү карачы. Мухаммед, бул көчөнүн кичине мындай шагыл төгүп оңдосо болбойбу? Болот. Эл менен сүйлөшүп атабыз, эл келип асфальтка. Эбе ким? ОГД жеке ушу жерди бүгүн бир 20-30 машина шагыл төгүп, тегиздеп, грейдер салып берчи. Хорошо. Макулбу? Бүгүн бүтүр. Кара, уят элгечи. Элге уят. Бул көчө жөнүндө айтып коеюн. УГДга жылда айтабыз, жылда УГДге пул берет. Бирок машина көп жүргөндүктөн акыбал ушундай болуп калды. Так, могулар да чыгыптыр, карачы. Могу да чыгыптыр. Могу жолду срочно жасабаса болбойт экен, прям срочно. Бул жерде мектеп бар, Ленин деген мектеп. Мектепке машина келгенде вообще машина батпай калат дедик. Могу да чыгыптыр, көрдүңбү? Могу да чыгыптыр, мектеп да чыгыптыр. Могу да гараждардын баарын алдыртасыңар, моунураак жылдырасыңар. О, могу кара жолду. Могу жолду кара. Срочно. Эме, жеке жолду көрдүңбү? Мына кара. Кач. Мына. Срочно бүгүн бүтүр, түшүндүңбү? Так, бул мектеппи? Мектеп. Алыш керек. Ооба. Мына столбаны биягынан туруш керек болчу да. Тети бакка чейин аласыңар. Макулбу? Жакын көрөлү. Так. Мону эметиш керек. Сүйүнбаевич, келет. Нурбек Сүйүнбаевич. Жиберип койдум азыр. Ооба, сиз ушуну көзөмөлгө алыңыз, а? Сиз көзөмөлгө алсаңыз. Мына бактан деди. Ооба, бактан. Ооба. Бактан бияка алалы. Мынау ТЭЦпи же жылуулукпу? Жылуулук. Тоже. А, ТЭЦ, ооба. Бияка жылдырып, биринчи заборун куюп алып туруп, анан бузалыбы? Ооба. Азыр кете берет. Бир кете берет. Мынаны бузду да ужечи. Ооба, жок, мен могуну айтам, заборду. Решетка болот. Анда решетка кылган айтпадыңыз беле? Ооба. Ушу биягында решетка болот да, окшош болупчу. Тест биз баштай берели тест экен. ТЭЦти баштаңыз, могу резко айттыңыз. Тете баштасында могуну баштай берели, эметипчи. Ооба, жылдыра берели. Жылдыра берели. Так, муну кимге тапшырма берели? Гай берсеңиз, бир тосуп, мына жагын тоссо, могу заборду бузуп алып, тетягына чейин. Сразу балдарды эмени Нурбек Сүйүнбаевич, өзүңүз контроль кыласыз, а? Өзүңүз контроль кыласыз. Тиги Салтанат Абдулаевна чакырып айтып коюңуз. РЭС столбаларды жылдыргыла, ТЭЦке айтып, могуну жылдыралы, жолду ачалы кенен кылып, макулбу? Жолон Мамытов скверден чоң заборлор чыгып атат да. Аны үмөсүз кылат эле, жүк таштап атам. Эмнеге жакшылап могул жерге. Бериңиз анда, жакшынакайбы? Сонун да. Бериңиз. Вокзалга алсак болобу, вокзал? Жетет баардыгы. Вокзалга. Мейли. Тоступчу. Давайте. 1,5 километр. Так, кайсы көчө бар? Мечит жана эле. Чыккандан астындагы лестницаларын алып арка жылыштычы. Үч көчөдө үйлөр калып калды. Могуну албайсыңарбы? Бүгүн эртең алат. Так, уже башташыптыр, э? Ооба, башталды. Баштап жылдыра берсин, уже мына кеч калып атабыз да. Сабактары 3 метр деп эле. Иә. 3 метр ичкери кириш керек. Ай, мына. Мына бузуп ачык. Жылсын ар жака. Мына бузуп атыптыр уже акырындап. Азамат Каныбекович. Мына көрдүңүз, бузулуп атат. Ооба, булар бузуп атат, кээ бирлери түшүп атат. Ооба. Бузбагандарга келип түшүндүрүү иштерин жүргүзүп. Ушул жерге чейин Сулайман аймакта кармалды. Я. Мына. Кандай, жакшыбы? Жогору жагы баягы Зеленхоздун гаражына чыгат. Мыначы. Зеленхоздун гаражына чыгат. Кол өнөрчүлөр деген көчө ушул. Ошо менен тегиндей түшүп кетсек болот да, тоже. Карамастан кирип туруп. Мынау эмеге чыгабы? Ош куунун артына чыгат. Тоже расширение кылыш керекпи? Тоже кылыш керек да бул жактачы. Мына менен Кайгын карайлы биринчи анда. Бияка чөбөрөлү, бияка отдельно келебиз. Да? Сулайман тоого чыккан күнү бияка түшөбүз. Макул. Так, мону канча эметиш керек расширение? Кеминде 14 метр болуш керек да, эки полоса болсочу. Тетиги мунарага чейин алыш керек экен. Я. Түшүндүм мен. Мунарага чейин. Э? Көрсөтүп берели. А, көрсөтүп берели. Суунун үстүндө эле турат. Я. Суунун үстү, каналдын үстүндө турат. Канал барбы? Курбанова менен могу көчөнү расширение кылыш керек. Бул кайсы көчө? Дөң. Я. Дөң. Дөң көчө. Все, дөң көчө экен. Кана бул жерде лото каягына кеткен суу? А, мына суу. Запас канал. Зеленхоздон өткөн турат. Так, каналды ачыш керек экенбиз да, эме. Тумбадан кеминде. Ооба. Так, мына тумбадан ачасыңар, түшүндүңөрбү? Эме кадастр. Азамат Каныбекович, мына тумба көрдүңүзбү? Мына мындан баштап мына жака ачкыла. Мына суу каналды ачсын эл. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүңүз. Бүгүн келип караңыз, мечитке могулар айткыла, үйдү бошотушsun. Бүгүн балдар келип чызып беришет. Мына сууну ачыш керек да, суу масала болду. Эртең сел болсо кандай болот? Я. Машина эле жабылып отуруп алыпсың. Так, мына суу көрдүңөрбү? Мынакей суу. Мына тет эски дубалды көрдүңүзбү, Азамат Каныбекович? Эски дубалын көрдүңүзбү? Тетигине турат. Ошондон бери жагы. И ошондон бери жагын алсын. Так, бул сиздикиби? Бул боюнча 3 жол биз Жок, сиздин болду. Бергенбиз. Берилген, эскертүү берилген. Макул. Бүгүн дагы беришет. Боюнча комиссия түзүлүп, жол бас боюнча. Укук коргондорун өткөрүп бердик. Все. Стратегический жол экен. Так, канал каяка карап кетип калды эми? Мына. Я. Мына. Мына моллорду аласыңар. Так, көрдүңүзбү мына? Эски линиясы көрдүңүзбү? Мурда союз мезгилинде ачык эле турган бул жерчи. Мына до конца аласыңар. Азамат Каныбекович, түшүндүңүзбү? Могу азыр каяка барып куят? Мааланын ичине кирип кетет. Судан барып туруп бизге сууга 220 гектарга суу барат бул. Осмоновго чыгабы? Осмоновдон өтүп кетет. Альпауртан. Альпауртан өтөт го, ошондо ошол жактан. Ушу жолдучу до конца расширение кылыш керек экенбиз да. Так, Дөң көчө и Курбанова. Курбанова эки көчөнү до конца алып чыксак, бизде Жана жаңы базарга чыгат. Жаңы базарга Жаңы базарга. Жаңы базарга. Ошондо бизде Курманжан датка энебиздин көчөсү полностью разгрузка болот экен да. Я. О, бияктан уже жол жок болуп кетиптир, а. Азамат Каныбекович, көрдүңүзбү жолду? Почти жол жок экен. Тротуар экен да. Чыгып алышты. Иә. Могу жерде вообще жол жок экен, кара. Тротуар эле бар экен да бул жерде. Иә. Кичине тротуар болуп калган. Так, моунда карайсыңар, түшүндүңөр да? Азамат Каныбекович, көрдүңүз да, мына тети перекресткеге чейин могуларды алдыргыла, тети пристройкалар алынсын, мына көрдүңүзбү? Үй бар эле. Мына пристройканы алгыла, могуну алгыла, могу забор алынсын. Мыйзамсызбы? Мыйзам алып атышат. До конца вот мына эки жак толук баягындай. Могуну алыш керек да, сразу техника берип, булардын баарын алыш керек, түшүндүңүзбү? Мына ограждениясын алгыла. Так, тети бурчта бар экен, э? Бурчта да могу магазин бар экен. Все, болду. Бул азыр каягына чыгат? Бул кетет Осмоновго. Ягы чоң да. Ош Ситиге жетпей чыгат. Ош Сити. Бул эметишибиз керек экен, э? Жаңы базарга барат. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Так, тийиштүү тапшырмаларды баардыгы службалар жазып алдыңар. Так, эки көчө жазылды. Так, Курбанова и Дөө көчөсү, э? Дөөбү, Дөңбү? Дөң көчө. Ушу эки көчө боюнча сиз катуураак иштейсиз. Так, кадастр и эмес МАПтар чогуу иштесиңер, макулбу? Так, жанагы эме боюнча, Шырдаков боюнча сиз иштейсиз, макулбу? Сиз мага түз кирип, эме тапшырманы, коюлган тапшырмаларды айтып турасыз. Жеке сиз жанагы жолду шагылдар эметип, төгүп, грейдер жүргүзүп койсоңуз, заборду ким баштайт, ал заборун каяк эметебиз? Нурбек Сүйүнбаевич, сиз көзөмөлгө аласыз да, ошондо сиз мечит менен мектепти көзөмөлгө аласыз. Этиги эмеге да айтып койсоңуз. Салтанат Абдыдаевнагачы эметип. Мечитти өзүңүз карай бериңиз, мектепти тиги эмеге тапшырма берип койсоңуз. Эмени. Так, эме боюнча, мына расширение боюнча кайсы көчөдөн аркы? Курбан. Курбанова көчө боюнча, расширение боюнча биринчи сиз жазып берсеңиз, а? Анан акырындап снос кылып жолду баштайбыз. Сквер боюнча сиз эмесин бересиз, проектисин бересиз, сен иштеп эметесиң. Проектисин даярдайсың, макулбу? Бирок жөндүүрөөк кылып жасагын, кымбат болбосун, макулбу? Сен мына Толкун менен байланыссаң, булар архитектор бар, биздечи архитектор бар, дизайнер бар. Ошолордон алып мындай жөндүүрөөк кылып жасагыла, макулбу? Кымбат болбосун. Все, башка маселе жок. Коюлган тапшырмаларды жазып алып аткаргыла, макулбу? Кана, ажеке? Амин. Ордолуу шаарыбыз бакчалуу, Амин. сейил бактуу, жашоо ыңгайлуу болгон шаарга айлансын. Баарыбызга ниет кылып, ушуну көрүп калабыз. Амин.